Биздин мыкты байларынын бири, элибиздин мыкты ажыларынын бири, касиеттүү жерде Баул айылынын мыкты адамдарынын бири Ормош ажы неберелериге той берип, Ормош ажы неберелери Идрис, Ибрагим эрнистерге той берип, улак берип, сиздерди өзүнүн жакшылыгыга, өзүнүн неберелерин улактуу тойго чакырып келип отурат. Дагы бир жолу Кең Баул айылыга, Кең Баул айылынын элиге кош келиңиздер деп айтуу менен, бүгүнкү улакка бүтүндөй районубуздун айыл өкмөттөрүнөн, коңшулаш Тажикстандан, Бишкек, Ош, Жалал Абадтан улакчылар, меймандар келип отурат. Бүгүнкү тойго Лейлек райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы, Лейлек районунун акими Бекмуратов Баймурат Асатович, Лейлек райондук айыл чарба азык түлүк департаментинин орун басары Камраев Абдуали Набиевич, Лейлек районунун башкы имам катиби Молломедер ажы, Кулунду айыл өкмөтүнүн башчысы Тажибаев Кудайберди Тажибаев, ошондой эле Катыраң айыл өкмөтүнүн аппараты, Кабылбек башкарган айыл башчылары бүгүнкү касиеттүү элде, касиеттүү жерде мейманда. Дагы бир жолу бүгүнкү Ормошбайдын улактуу тойго кош келиңиздер деп айтуу менен, бүгүнкү улакты ачып берүүчү сөздү Лейлек райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы, Лейлек районунун акими, биз сыйлаган, биз урматтаган жетекчибиз Бекмуратов Баймурат Асатовичти микрофонго чакырамын. Рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу жигиттер. Мына 5 айдын жүзү болду. Өзүңүздөргө маалым болгондой, 2017, 2018 жылгы улакты жыйынтыктадык эле. Мына бүгүн Лейлек жергесинде, Баул айылында эл сыйлаган инсан, эл урматтаган адам Ормош абабыз, интернационалдык милдетин аткарып келген, эл ичинде кадыр барктуу, мына бүгүн баардыгыбыздын башыбызды бириктирип, 2018, 2019 жылкы улак сезонун Лейлек районунда Ормош ажы баштап ачып берип отурат. Баардыгыңыздарды ушул улактуу тойго кош келиңиздер деп айтуу менен бирге, быйылкы улак сезонун Лейлек районунда ачык деп жарыялап коюуга уруксат этиңиздер. Рахмат. Урматтуу жигиттер, мына дайыма кыргыз эли ат үстүндө ойноп, ат менен бирге өмүр өткөргөн элбиз. Анын учугун биздин Лейлектин жигиттери дагы, кудайга шүгүр, дени сак жашоодо, спорт менен машыгууда, ат менен биздин элибиздин намысын коргоодо чоң ийгиликтер жаратып атат. Жакында үчүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюну болуп өттү. Үчүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюнда үч жигитибиз катышып, бирөө алтын, бирөө күмүш, бирөө коло медалдын ээси болду. Мына ошол биздин Лейлектин намысын коргогон жигиттер, силерге окшогон катарыңардагы досторуңар, силерге окшогон тең туштар. Мына дүйнө жүзүгө атыбызды чыгарып, бүгүнкү күндө Лейлек жергеси ат оюндары менен өзүнчө дагы бир өзүнүн касиети менен, өзүнүн бир салты менен Кыргызстанга белгилүү. Мына биздин Лейлек улагы өзүнчө кыргыз спортунда орду бар оюн. Ар бир айылда, ар бир үй бүлөдө бирден ат болуп, бүгүнкү күндө демократиянын шарапаты менен, кудайга шүгүр, ар бир жигитибиз ат үстүндө оюн көрсөтүп, элибизге чоң өнөрлөрүн тартуулап келишүүдө. Урматтуу ат күйөрмандары, мен сиздерден бир өтүнүп кетерим: ушул биздин Лейлекке традиция болуп калган салтты бекем сактап, бири бириңиздерге камчы көтөрбөстөн, бири бириңиздерди энеңди деп сөкпөстөн, ширин, жүдө элибиздин салты менен ушул оюнду өткөрүп бериңиздер. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайм, жигиттер. Жигит бирим колдоп жүрсүн. Оомин. Рахмат. Сөздү мына бул жерде ажыларыбыз, аксакалдарыбыз. Elhamdülillah, ala Resulullah, Allah көп süresin. Көптүн катарына барыңыздарды ойноп күлүп жүрө турган жигиттердин катарына кошсун. Баарыңыздарды шу ажынын атынан кош келипсиздер демекчимин. Шу ажы сизге той кылып жаткан неберелериңиз өнүп өсүп жүрүп, келечекте кейинки муундарга той берип, өзүңүз чыгарып той берип өткөзө турган салык жигиттерден кошсун. Мен ошону этиңиздерге жеткизсин. Баарыңыздарга ушул жердеги жыйындын менин мойшапысы мен экенмин. Менин жашым энди 96 болуп баратат. Баарыңыздарды ушу 96 жаш тани сааттылык насип кылып, өнүп өсүп жүрүңүздөр аттары. Рахмат, аксакал. Самат ажы келген Көк Таштан. Самат ажы, келиң, ордуңуздан туруң. Балдарга, мына жетекчилерге, элге жакшы сөзүңүздү, дубаңызды бериң. Auzubillahi. Uzaktan yakından kelgan yaxshilar va hammangizlarga rahmat. Mana to'yga keldingizlar, to'yni mana birinchi Tart, mahkam bo'l. Ha, eng birinchi O'rmoshboyga rahmat demoqchiman. O'rmoshboyday boylar, hajilar ko'payaversin rayonimizda. To'ylar ko'p bo'laversin. Parvardigorim nevaralarining, bollarinin o'g'illarga rizqini o'ziga Alloh baraka fayz beraversin. Va qilgan ihsonlarni Alloh dargohiga qabul qilaversin. Xudoya Parvardigor, mana bollarim, va hozir tomoshani hal chavasinglar va tashlaysinglar ma'rani. Yorduvaga nesiga 5 so'm, 10 so'mga bir biringni qamchi ko'tarib xafa qilmanglar. Va mo'ysaflarning otidan aytamki, ha, mana shuga usharmanglar, o'zinglarni qattiq tutqila. 5 so'm, 10 so'mni ustiga bir yaxshi yigitni xafa qilmanglar. Yangi hakimimiz aytganday, enangizga deb shakmagila. Yaxshi muomalada ishni yurgizavergila. Va rayonimizda uloq ko'p ekan, tomoshani ko'p ko'raverasinglar. Xudo xohlasa, tomosha rayonimizga omad kelgan. Iloyim Parvardigor omad kelaversin. Yaxshi kunlarda Xudo beraversin. Ana va tag'i yaxshilar bir so'z. Mana Suluktinin odamlari aytib жатат. Pastki odamlar aytib жатат. Жогорку зонанын адамдары айтып жатат. Тойханада адамдар айтып жатат. Yaxshilar. Төш басқа, төш. Bir iltimos suranichi bor ekan hammaning. "Yer ayting", dedi. "Biroz aytingizlar", deb. Hakimimizdan iltimos, mana ertaga Ismoni shaharning o'ziga bir to'y bitta uloq bo'lib qolsin. Ha, to'xtab turinglar. Ismoni shaharning o'ziga bir kun uloq, bir kun kurash bir kunda bo'lib qolsin. Shuni hakimimizdan iltimos qilingizlar deydi. Ha, shuni bir kunga kurashda jildirsin. Hakimimiz bizning rayonimizning otasi, uni bilasizlar. Ha, shuni odam nima desa, bir og'iz so'z bilan bo'la turgan va ukalar. Ha, ko'nglingizni jay qilingizlar. Va Xudo xohlasa, shuni rayonning otasi nima desa shu. Va rahmat hammangizlarga. Барака табың, мени дагы бир жакшы кабарды айтып коюуга түрткү бердиңиз. Себеби, урматтуу Лейлек элим, калайык калкым, мына быйыл Лейлек районунун түзүлгөндүгүнүн 90 жылдык торколуу тою болуп атат. Ошол торколуу тойдун мааракелери жөнүндө ажы бабам гап кылып калды. Жалпы элдин эгер өтүнүчү боло турган болсо, бул эки аялдын белгиленип калды да. Биз бир күн болсо, бир күнгө жылдырабыз. 21 күнү күрөш кылабыз, урматтуу жамаат. Бардыгыңар угуп алгыла. 20 күнү ондо улакты толук тамаша кылып келип, 21 күнү стадионго күрөшкө келесиздер. Күрөш өткөзүп беребиз. Райондун 90 жылдык мааракесиге. Ана энди 25 күнү жөнүндө дагы кабар берип коеюн, Асылбек балбан. 25 күнү Лейлек районунун түзүлгөндүгүнүн 90 жылдык чоң мааракеси. Саат 4төн баштап стадионубузда түнкү саат 12ге чейин өтө чоң концерт болот. Бүт Лейлектен чыккан эстрада жылдыздары Бактияр, Самара жана башкалардын баардыгы келип, биринчи Идрис келип туруп айтыш менен баштап берет. Мына ушуга окшогон тамашаларды элибизге тартуу кылып атабыз. Айыл өкмөттөрү келип, ошол жерге боз үйлөрдү тигип, айыл өкмөттөн барган ар бир инсанга, Кудай буюрса, ошол жерде кардын тойгозуп, мейманчилигини күтөт. Баардыгыңыздар жалпы. Мына ушул Лейлек районунун 90 жылдык тоюга өтүп келүүңүздөрдү суранамын. Мына бул эми 20-күнгө күрөш белгиленди да, жалпы элдин өтүнүчү менен 21 күнү кылабыз анда. Болду, рахмат. Рахмат. Урматтуу улак күйөрмандары, бүгүнкү сиздер катышкан улакка районубуздун башкы имам хатиби молло Медер ажы келген. Бул кишиге сөздү берейин, той балдарга, той кылгандарга, тойго келгендерге жакшы дубасын берсин. Бак, эч ким тийген жок ол. Мына кыймылдаганда иш өлүп атат да. Ана шагыңда иши. Etmeyin, kendi öğlet versin. Ormaş Hacı'nın nevreleri, çevrelerinin omuru uzun. Aldı gitini bala çaka verişini mal bassın. At bakkan, at çapkan, toyga kelgen, toy bergen, el başkargan, tamaşa kılgan, uyda turgan enelerimiz, kızlarımızın omuru uzun. Geleceği kem basın. Allahu Ekber. Василий чыкты окшойт э. А, аша жерде. Бираз башталыш. Бираз. Урматтуу туугандар, урматтуу коноктор, урматтуу бүгүнкү булактын күйөрмандары, мына бүгүн Баал айылында Ормош ажынын баласы Каныбек ушу балдарга сүннөт той кылып, ушу элден бир жакшынакай дуба алып берейин деген ниетте мына элге бүгүн улак берип атат. Бүгүнкү улак, урматтуу туугандар, биз сиздер үчүн ушул улакты жакшы чабып, бүгүн энеңизге деген сөздү унутабыз. Бирибиз менен бирибиз сөгүшкөндү, мушташканды бүгүн токтотобуз. Башка жерде болсо да бүгүн андайды токтотобуз. Анан мен бүгүн мына судьяларды тааныштырып коеюн. Паскы судья Кочкор палбан болот Баулдан. Мына эми байрагын көтөрүп кой. Кочкор палбан. Жогорку судья мына Санжар менен Асылбек деген бала. Эми, урматтуу судьялар, оң кулак, сол кулак менен угуп алгыла. Саманга улак түшкөндөн кийин түштү дейсиңер, түшпөсө түшпөдү дейсиңер. Эки сөздү айтасыңар, болду, сен менен эч ким талашпайт. Улак түштү, түшкөн жок, болду, эки сөздү айткыла. Бүгүн анан эл үчүн, намыс үчүн калыс болуп бергиле. Адамдан калыстык тайганда ыйман кошо таят дейт. Ошон үчүн бүгүн судьялар калыс болгула. Бирөөдүн берип аткан жакшынакай тоюну бузбагыла. Бирөө келип 1000 сом, 2000 берсе, мына сеники эсептеп жетон берип токтотосуңар бүгүн. Кудай кааласа, улакты жакшы өткөзүп, эсен аман үйгө кайтайык. Рахмат. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу жамаат, алыстан жакындан келген туугандар, сиздерди эң биринчи ушу биздин неберелерибиздин, баламдын үйүгө сүннөт тойго кош келипсиздер демекчибиз. Сиздерден ушу сураныч, урматтуу туугандар, ушу тойдо жакшы ойноп, бириңиздерди бириңиздер жаңы Самат ажы айткандай капа кылбай, ушул адам баласы бир өмүрүндө бир же эки жолу той кылат. Ушундай тойлорду, ушул тойлорду жакшы өткөрүп берүүңүздөрдү суранабыз. Сиздерден эң бир сураныч, келген коноктор дагы барып, тойканага барбагандар той ашыны жеп, жана үй бүлөлүңүздөргө эсен аман жетишиңиздерди биз Алладан суранабыз. Рахмат келгениңиздер үчүн. Урматтуу калайык калк, урматтуу алыстан жакындан келген азиз меймандар, дагы бир жолу Ормош ажынын улактуу тойго кош келиңиздер деп, той балдарынын өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун, ден соолугу чың болсун деп дагы бир дуа кылыңыздар, дагы улакты баштайм. Амин. Аллах Таала Ормош ажынын үй бүлөсүгө, бала чака, небере чебересиге кетпес бейил кең дөөлөт берсин. Мына бул жерге келип тойду тамаша кылгандар, саяпкерлер, палбандар, жез билек кыргызымдын жигиттериге бардыгы Алла Таала кетпес бейил кең дөөлөт берсин. Той тойго, той казынага улансын. Аллаху акбар! Рахмат, пас кайда, паска. Улак башталды. Сиздердин жалпы катышууңуздар менен пас кайда келе, жигиттер. Паскы мааранын салымы бир серке 500 сом. Улак паскы маарага кетти. Жалпы бүгүнкү Ормошазинин неберелеринин улактуу тою сиздердин жалпы катышууңуздар менен башталып отурат. Дагы бир жолу кең бауыл айлыга, кең бауыл айылынын элинин жакшылыгыга, улактуу тойго кош келиңиздер деп айтамын. Бүгүнкү улактуу тойго өзүңүздөр күбө болуп отурасыздар. Районубуздун акими, Кулунду айыл өкмөтүнүн башчысы, районубуздун имам хатиби, мекеме, ишкана, уюмдардын жетекчилери, жалпы эл менен катышып отурат. Мына улак башталды. Чыксаң. Баскы Ана чабандарды салат экен да. бир серке 500 сом. Улак баскы маарага кетти. Баскы мааранын салымы бир серке Ана 500 сом. тумакчандан кирет экен да азыр. Булар чабыл. Чабылат экен аны. Салмон. Албайт. Кана алы жете элекпи маарага? Кайла аны.